Бұл тасма Жалалабад шаарындағы номер 21-ші балдар бақчасында. Өткен аптада тартылғанын аталған бақчаға балдарын берген ата-енелер айтышат. Баланы башқа чаап, орой мамиле жасап жатқаны тартылған Ширин атты. Тарбиячы айым екенін билдіришті. Соның койнаққа қарақтық қызықты. Мен ал қандай қиыншылықтар мен төріп, қандай қиыншылықтар менен бағып, үшке шығардым мен ошо қызды. Ошон тип төріп, бала чоңойту алсын, анан кейін ұрсын балдарды. Ақысы жоқ балдарды ұрышқа. Қантип ұрды ошо баланы. Ишо мен қалаймын, бұл қызды дальше жетелеп кетті. Анан кейін не олды? Мен ошоны көргенім жоқ. Дальше қаяққа апарды қызымды. Ошо жерде ошонча ұрды. Да қаяққа апарып не қылды мені қызымды? Мен қақтан білем, мен үшін қараңғы. Қайырге алып кіргені. Жоп берсін ошон үшін. Девочка боится, она плачет. Тасмага тартуу зарылчылыгы тарбиячы тууралуу кичинекей балдардын ата-энелерине айтып барган сөздөрүнөн сырткары байма-бай кайталана баштаган күмөндүү жагдайлардан улам келип чыккан. Сенин маман келип мага претензия кыла деп кызыңызды түртүп берди, аны обкрасила, ударилась деди. Хорошо, ага да келип анан кийин эртеси. Эртеси? Что было? Переодевай, у него синяк на попе. Все, с этого и я уже не стала молчать. Беспредел. Она... Вот я выложила видео всем. Родителям, чтобы знали. Хантип баланы ошонтип тарбиялайт. Ушул садик. Не деп ойлойсуңар өзүңөр? Садик ушул. Булар бардыгы педагог адамдар ушул ишти кылып аткандан кийин уже кимге эмне деп кайрылабыз? Кимге? Мекеме жетекчилиги тарбиячысында аны тасмага тарткан кызматкерин да жумуштан кетиргенин белгилейт. Бирок мындай окуянын келип чыгышына ата-энелердин өздөрү да себепкер болуп жатканы кошумчаланат. Если есть какая-то жалоба, кандай арыздануу же даттануу болбосун, биринчи кезекте мекеме жетекчисине кайрылуу керек. Тарбиячылар менен маселе чечүүгө аракет кылган туура эмес. Натыйжа ушундай деңгээлге жетип кеткенде күнөөлүүнү издеп башташат. Ты не знаешь? Балдар бакчасында 130 бала тарбияланат. Алар 3 тайпага гана бөлүнгөн. Демек ар бир 3-чү бала Ширин айымдын колунан тарбия алып турган деп болжоого болот. Даже срок дают за то, что били собаку, кошку. Это же ребенок. Как вы допустили? Мында кайрылуулар буга чейин болгон эмес экен. Мында аныктап чыктык, бул боюнча дагы иштерди жүргүзүп келдибиз. Ошондой эле бул тарбиячы боюнча айта турган болсок, укуктук бааны дагы ушул атайын укук коргоо органдарындагы берет деген үмүттөбүз. Тарбиячынын аракетине укуктук баа берүү талабы менен айрым ата-энелер Жалал-Абад шаардык милициясына арыз менен кайрылганы кабарланды. Ички иштер башкармалыгы тарабынан териштирүү иштери колго алынган. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.